Мен кесе айтам, мен ошол жасаган мына 1 жыл өтсө дагы, ошол учурдагы алган чечимдериме бир да өкүнбөйм. Эгер ошондой окуя бүгүн кайталанган болсо, мен ошондой эле так өз учурунда ошондой отуруп мен сүйлөшүүгө бармакмын. Сиз 7 августта, 8 августта да 2 күн тең ошол жерде жүрдүңүз. Эми ага карабастан бир жоокер каза болду, 200дөн ашык адам жаракат алды. Бул окуяны болтурбай, тынч Алмазбек Атамбаевди тергөөгө алып кетүүгө мүмкүн беле? Аны ошол тергөөгө мажбурлап алып барууда кандай катачылыктар кеткен? Мен азыр өзүм туруп бул жерден көптөгөн катачылыктарды айтсам мага туура келбей калат да. Өз учурунда айтылат. Менде бар. Сизге мен толук кошулам. Ар бир жетекчинин өзүнүн күч органдарынын, өзүнүн мындай башкаруу, анан иштөө өздөрүнүн методикасы бар да, биринчиден. Сиздин сөзүңүздү мен төркүнүн түшүндүм. Жөн менен мондой биринчи ошондой эле иш аракеттер болгон, чынын айткандачы, ар кандай ички иштер министрлиги тарабынан дагы повестка берилип, башка берилип, анан кийин ошол эми улуттук коопсуздук немеси боюнча мен ага жооп бере албаймын. Биринчиден 7-синде биз болгону Кой таштын айынын башталышында эле болгонбуз биз биринчиден. Башка кеп, азыр ар кандай сөздөр айтылып атпайбы? Мен айта кетейин ушундай сөз болгондо. Бизде айгай командасы менен көтөрүлгөндө бул бардык өздүк курамды топтоо үчүн 1,5 саат убакыт кетет да. 7:30да кабар келип, 8ден 15 өткөндө кабар түшкөн болсо, биз баргыча 9:30 болгон, 21:30 болгон да. Ар кандай болгон. Ошондо барымтага алынган, баягы жоокер жарадар болгон, өлгөнүн тууралуу биз эртесинде 8-инде билип атабыз. 8-инде деле ошол Атамбаевди алып келүү болгон, ар кандай. Бирок сиз айткандай, азыркы учурда Атамбаев тергөө сотко келип катышып атат. Сүйлөшүү жолу менен алып чыгылган. Бул сүйлөшүү жолу менен алып чыкканы мен өтө сыймыктанам, чынын айтканда. Ошондой эле ал өзү чыкканы дагы бул жакшы болду. Себеп дегенде, эгерде штурм болгондо ар кандай нерселер болушу толук ыктымал эле да. Аны мен өз учурунда дагы кийинки немеде айтам, соттук отурум болгондон кийин. Соттук отурум болгону, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлчүлүктөрү болгону мына 3-4 болду. Эми гана башталышы да. Мен өз учурунда айтам бул боюнча толук. 7 август күнү кечинде күч органдары ошол барымтада калып калган 6 жоокерди ала албай кайра кетишпеди эле, артка чегинишкен. Анын арасында сиз дагы бар болупсуз. Андан кийин эртеси 8 август күнү ички иштер министрлиги операция жүргүздү. 7 августтан кийинки күнү 8 августта Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы тууралуу кимдер каяктан кеңешилген, өлкө жетекчилери мындан кабардар болдубу? Кандай иштелип чыккан кармоо операциясы? Бул эми жетекчиликке азыр учурган Жунуш Алиевге суроо экен. Ошол өзү жооп берсе жакшы болот. Мен билгенден 7 күнү мен барганбыз. Биз барганда, баягы сиз айткандай эле уже барымтага алынган болчу. Анан курал жарак дагы болгон. Атамбаевдин тарапташтарында үйүндө болгон баягы ошол жерде жашоочу башка жактан келгендер, ал сайт сайын, минут сайын эмес, убакыт өткөн сайын көбөйүп кеткен да адамдар. Ошол убакта биз 9 кечке жуук, уже 10-дорго жакын, 22:00-ге жакын бардыгы алынган да. Уже биз 21:30да барган болсок, анын үйүнө барыш үчүн дагы ар кандай баррикадалар болгон. Бул соттун отурушунда мен айтам, азыр кичине эртерээк болот. Бирок курал жарак дагы алынган болгон болот. Барымта дагы алынган болгон болот. Баягы сиз айткан 6 боюнча. Ошол күнү эмне үчүн ички иштер министрлигинде мен ички иштер орун басары катары ошол жерде мен болгом. Министр командировкада болчу, кеч келген. Калган орун басар Оразалиев Алмаз бул ошол күнү түнкү саат 22:00-дө келген. 15 өткөндө болжол менен да. Эми эмне үчүн ошол жерде турган өздүк курамды алдыга карай барууну Атамбаевдин үйүнө максатсыз деп эсептеген. Муну мен жекече өзүм кабыл алгам. Себеп дегенде биринчиден ал жерде көптөгөн курал жарактар колго түшкөн болчу. Билесиңер, мен аны эсебин айта турган болсом 30-40 үйлүүдө мен так азыр айта албайм, эсимден бирок курал жарак болчу. Ошондой эле ал жерде бейкүнөө адамдар ошол жерде жашаган. Анан биздин кызматкерлер дагы сөзсүз түрдө мындай күтүлбөгөн окуялар болуп кетиши толук ыктымал. Анан барымта калгандарды бул дүйнө жүзү боюнча билет, бардыгы эч качан кечинде жүргүзүлбөйт. Силер билсеңиздер керек. Түрмөдөн качып кеткен боюнча кайсы жылы болгон, 2015-16 тиги достукта болгон. Эсиңиздерде Итибаевди, бир фамилиясын айтпай эле коеюн, бирөөнү бошотууда
2 жарандагы баягы снайпер огунан каза болгондо bir адамды колго түшүрөбүз депчи. А бул жерде эч ким анын акыркы немес жыйынтыгы кандай болорун эч ким билбейт. Ошондуктан ошондой чечим кабыл алынган. Мен аны туура деп эсептейм. А эртесиге операция жүргүзүлгөндө эң негизги максат Атамбаевди алып келүү болгон сотко. Анын ар ким жетекчи отурунда. Мен айтып коеюн, мен ошондо чечимди ошол учурдагы окуяны толук түшүнүп, штурмду мен колдогон эмесмин. Кирип сүйлөшүү бул эң туура болгон. Азыр убакыт көргөздү. Бардыгы мыйзам негизинде чечилиш керек. Күнөөсү болсо сот болуп атат. Сотто бардыгы аныкталат. Мен дагы эле өзүм жөнүндө азыркы мына козголгон кылмыштар боюнча бир да өкүнбөйм. Бул убакыт өзү көргөзөт кимдин ким экенин. Сиз айткандай суроолорго менде көптөгөн бар. Алы кызыктар бардыгы алдында. Соттун жүрүшүндө орто ченинде аягында сөз келгенде сөзсүз айтылат. Кимдин кандай күнөөсү болгон сөзсүз. 8 августта ошол Алмазбек Атамбаевдин үйүнөн алып чыгылган анда маанилүү тергөөгө керектүү документтерди сиз жардамчыңыз аркылуу алып чыгып кеткен деген. Ал баштыкта эмне болгон, каяка кеткен баштык? Аны видеодо көрсөтүлгөндөр. Баштыкта эмне болгонун биринчиден ошол сураш керек экс-президент Атамбаевден. Анан баштык кандай алынган болсо ошондой ички иштер министрлигине берилген. Бул бардыгы сценарий атайын даярдалган Асановго карата. Бул көрөзбастык биринчиден. Экинчиден кызганыч. Үчүнчүдөн болсо ошол кошоматчылык бирөөгө. Ана кандайдыр бир иштерди жашыруунун максаты болсо керек деп. Мен аны толук түшүнөм. Кимдер катышканын да билем. Убакыт учуру келгенде сөзсүз айтылат. Бирок ал баштык Бардыгы бүгүнкү күндө мен айтып коеюн, бизде толук бардыгы далилдер дагы бар, тирүү күбөлөр дагы. Соттун жүрүшүндө мага коюлган 3 факты боюнча бардыгы жокко чыгарылат. Мыйзамдуу түрдө. Мен аны кылам. Ошондуктан мен ишенип турам, жыйынтыгы жакшы болот. Мен ишени ошо айтып атпайбы, ар кандай сөз чыгарышты билесиздер башында. Тиги генерал Асанов качат экен. Генерал Асанов эч качан качкан эмес. Кыргызстанда жашайм, кыргыздар үчүн төрөлгөм, мекеним үчүн мен эч качан кет башымда аяган эмесмин. Бул сотто дагы кайсыл жерде болбосун, мен өз октуумда кеп Асановду бир нерсе кылып камап же башка эмес. Кеп башкада болуп атат. Кимдир бирөө кийинки азыркы билесиңер, дүйнө жүзүндө азыр экстремизм, терроризм күчөгөнү бар. Ар кандай көрүнүштөр болушу. Ошондо катардагы сержант болобу, катардагы генерал болобу, керектүү учурда форма кийгенден кийин биздин жергебизде тынчтык, туруктуулук болуш үчүн сиз мына ар бир жарандын башынан бир чач түшпөш үчүн биз аракет жасашыбыз керек. Биздин мыйзамда да бар. Жөнөкөй сөз менен айтканда. Ошондуктан биз аракетти кылышыбыз керек. Эгерде карап туруп тажрыйбаңды сен толук кандуу колдоно албасаң, бул өзү чыккынчылык болот. Анан бул сүйлөшүүнү айтып коеюн, бул менин 30 жылдык ушул кызмат өтөөмдө бул биринчи жолу переговор эмес. Мен дагы биринчи өзүм немемде сиздер уксаңыздар керек, массалык маалымат гезитке чыккан, ал убакта мындай немелер жок эле. 1995-жылы Кенже лейтенант убагында Ош шаарында, Ош базарында бирөөнү бир террор кылмышкер атып, экинчиси мындай чыкыйына тапанчаны кезеп алганда дагы мен сүйлөшүү жолу менен бүтүргөм. Ошону да кармап чыккан. Андан бери бир 20 болгон. 2010-жылы, 2005-жылы, 2009-жылы. Айта берсе көп. Ошондуктан мен биринчи бул кызмат өтөгөндөн бери биринчи сүйлөшүү эмес. Бардык учурда, көпчүлүк учурда дээрлик мен сүйлөшүүдө оң жагына чечилген. Мен ойлойм бул жаратканга мен ыраазымын. Ошондой немелер, окуялар болгон үчүн, кан төгүлбөй мен алып чыкканым үчүн барды. Айтсаңыз, ошол Кой Таш окуясы болгон күнү Атамбаевга жеткенге чейин Асель Кодуранова, Равшан Жээнбековдор сүйлөшүү жүргүзгөндө, ал жерде эмне жөнүндө сүйлөшүү болгон, кандай иш аракеттер болгон, ошол меценаттардын аракеттери туурасында айтып берсеңиз? Биринчиден ошол ал бул 7-август, мына дал 1 жыл өтүптүр да. Ошол биз барып турганда, биз айтпадымбы? Биз өздүк курам топтолгондо 21:30 болгон болжол менен. Анан барып баягы өзүңүздөр көргөнсүңөр Самат Турманкулов менен баягы мага келип далашт эткенде эле мен кабарды ошол жерде бардыгы чоо жайын түшүнгөнмүн. Себеби дегенде Аламидин райондук ички иштер башкармалыгынын дагы ошол жерде иштеген кызматкерлер мага окуяны айтып беришти, эмне болгондорун. Канчада башталган атайын операция, эмне болгон, канча заложник бар экен, курал жарак алынганы боюнча. Анан биз ага чейин мен жеткенде эле команда берген, кээ бир кызматкерлердин баягы
кийинүүчү немелери жок болгон, каска башкалары. Бирок аны да кийиндириш керек эле өздүк кырамда. Бирок эң негизгиси баягы сиз айткандай ошол Атамбаевдин кармоого барганда ошол жерде анын тарапташтары тарабынан альфа кызматкерлери аларга ок атпагандыктан ал жерден колго түшүп калган курал жарактарычы. Анан өздөрү да барымта алынган. Ушул маалымат түшкөндөн кийин анан биз сөз сүйлөшүп тургандан кийин алдыга каруу жылууну мен максатсыз деп эсептегем. Ошол учурда анан кийин баягы сүйлөшүүгө келди деп айтып калды. Аселя Кодуранова, Рошан Жээнбеков, Алга Кылычев мен билгенде. Башка дагы 5-6. Өздүк кырамдан бир 200 метрде барганбыз. Мен ошол учурда Улуттук Коопсуздук комитети Укумбаев, Орзубек Назарбаев, Орзубек болгон. Ага барып айтканбыз, сүйлөшүүгө алда макул болгон. Сөзсүз сүйлөшүп, тиги немелерди чыгарууну аракетин жасашыбыз керек деп барыпты да. Сүйлөшкөндө бир 2 жолу 3 жолу сүйлөшүү болгон, бир 15 мүнөттөн болгон. Ошондо эмне жөнүндө сөз болду эле? Равшан Жээнбеков менен болгон сүйлөшүүдө. Мен эми ар бирин азыр тактан айта албайм. Бул видеодо бар, тасмадачы. Баардыгы бул бар. Негизинен биз койгонбуз талапты. Алар сөзсүз мындай кызуу неме, мындай өтө катуу неме болгондо сөздөр кеткен. Биринчиден эмнеге силер келип алдыңар айтпай, жөн айтсаңар болбойбу, моунда мындай биз өзүбүздүн талапты койгонбуз. Ошондо 1-2 неме болгондон кийин тарапына катуу тондо сүйлөшкөндөн кийин андан кийин анан айтканбыз биз тараптан, давай силер мына лишний мына өздүк курам бара турган болсо болбойт, адамдар ал жерде көп, моунда болуп атат, бизге да баш бербей атат. Бирок биз айтканбыз. Биринчи мен айтканым, ошол Орзубек Найманович дагы айткан, менин айтканым дана бар видео тасмада. Альфанын кызматкерлерин алып чыгып бергиле, биринчи бардыгын. Анан курал жарактарды бергиле деп. Ошол. Анан көптөгөн сүйлөшүүлөрдөн кийин алар биз макул барып сүйлөшүп көрөбүз деген. Себеби дегенде ал жерде Атамбаевдин тарапташтары, ал жерде чоң адамдар азыр аябай эйфорияга кирип, бизди да укпай жатышат деп айткан. Ошол. Анан барып сүйлөшүп бергенден кийин жыйынтык чыккан жок. Ошол. Анан айтсаңыз, бул Кой таш окуясынан кийин. Бирок анан мен айтып коеюн, ошондо дагы айтканбыз. Мен аларга акырына чейин айтканмын. Биздин өздүк курам эч жака кетпейт. Биз ошолорду Альфанын кызматкерлерин алып чыкмай сайын эч жака кетпейбиз. Бекерден бекер бир нерсе болуп туруп, абал кыйындашкан болсо, силер жооп бересиңер мыйзам негизинде деп айткам. Анан ушул Кой таш окуясынан кийин атайын мамлекет тарабынан комиссия түзүлгөн да. Бул комиссия бардыгын сурооп алган да. Ошол жака сизди чакырганда эмнени сурады эле комиссия, эмнеге кызыктар болду эле? Мен өзүм жөнүндө айтайын, аны сен туура түшүнөсүңөр. Комиссияда боюнча ошол учурда Разаков башкарган. Мен барып көргөзмө бергенмин, чакыртырган. Көргөзмө бергенде видео тасмада болгон толукканды. Бирок кийин комиссиянын жыйынтыгы боюнча айта турган болсом, мага тиешелүү болгон жерде эле. Толукканды мен айткан сөздөр бир эле жазылган эмес, биринчиден. Экинчиден, мен кийин кат жүзүндө билдирүү жазгам. 22 октябрда комиссия узатылган да билесиздер. Мени кайра кабыл алсын. Комиссиянын председателі катышсын деген талапты койгон. Себеп дегенде мен дагы айта турган көп сөздөрүм бар болчу деп. Азыркы мына тергөө иштеринин бири дагы ошол арада боюнча болбойбу. Ошол анан негизинен кийин чакыртылган жок, мен чакырган жок. Ошол көргөзмө боюнча эле кийин макул деди. Кабыл алган, биз атайын жазган каттарында көчүрмөсү бар, ким кол койгондору да бар. Комиссиянын жыйынтыгын билесиңер, эмне болгон. Мен айтып атпаймынбы, кеп ар ким өзүн акташы керек эмес. Болгон окуя, болгон нерселер чыгыш керек. Мен өзүмө тиешелүү соттук кароодо бардык факты боюнча менде тиешелүү айттым, далилдер дагы, күбөлөр да бар. Ошондуктан мен толук ишенем, чындык дагы биз тарапта. Соттун чечими дагы жакшы чыгат деген ишеничтемин. Азырынча. Окуя болгон күнү ошол жерде Равшан Жээнбеков элди ынтымакка чакырган адамдардын бири болгонда, ошонун Равшан Жээнбековдун Кой таш окуясында ошол жакта жүргөн аракетин кандай баалайсыз? Мен азыр бирөөгө баа берсем, мен сиздин пикириңиз кандай ошол боюнча? Мен жекече пикирим мындай караганда, эч бир ал келгенде бардыгы кандай десем, баягы биз айтканда сүйлөшүү учурунда макул болуп кетишкен. Ошол жерде келген. Алга Кылычев, Равшан Жээнбеков, Аселя Кодуранова, ооба сүйлөшүп, биз барып ошол жактан
баягы колго түшкөн барымтадагы кызматкерлерди алып келебиз деп кетишкен. Бирок кийин келгенде алар айтышты, топтолгон адамдар бизди укпайт, эйфорияга алдырып коюптур, колдорунда курал жарак бар экен деп айтышкан да. Ошондуктан мен ал жактагы абалды мен барган эмесмин. Мен ошо кой таштын башында тургам. Атамбаевдин үйүнө чейин дагы 3 тосмо болчу. 3 тосмо. Ар бир тосмодо 100, 150, 200дөйбү эч ким эсептеп атпайт да. Ар кандай таштар мененби, ар кандай нете болгон элдердин колундачы, жаштар болгон. Аны биз көргөнүбүз жок да баардыгынчы. Ошондуктан биз баягы өздүк курамды биз алдыга карай салганыбыз жок. Себеби акыбети жаман болот болчу элдин колунда. Анан мен азыр бир нерсе деп айтсам туура эмес, мен болгон чындык ошондой болгон. Аракет кылышкан, бирок неме чыккан эмес да, жыйынтыгы болгон эмес, уккан эмес деп айтып кетишти. Бул видео тасмада бар. Ошонун негизинде азыр оор беренедеги кылмыштарды илеп ататтар, ошон Жээнбековгачы, болбосо ошол жакта сиз дагы башка адамдар элди ынтымакка чакырып чогуу жүрдүңөр да. Мен мисалы үчүн мен азыр бир нерсе деп айтып, бул боюнча мен ойлойм Рашан Жээнбеков да өзү мындай кандай десем өтө билимдүү, ал өзүн коргойлойт деген ойдомун. Болгон неме чыгат, адамдар да болгон да, сиздердин кесиптештериңер болгон. Ошондуктан мен азыр бир мындай баа берсем болбойт. Бирок мен менен сүйлөшкөндө бардык баягындай болгон. Аракеттерин жумшашкан, бардыгы келген. Ошол үчөө тең. Калгандардын аттарын мен билбейт экенмин. Бирок барып сүйлөшкөндө жыйынтык чыккан эмес. Бирок мен айткам, биз күтпөйбүз, биз до конца күтөм, иш өздүк курамда кетпейт. Ошону чыгарып бересиңер деп биз талап койгонбуз. Скажите, вот опять-таки по тому же, да, пресловутому пакету, что конкретно было в этом пакете и куда он в итоге делал? Пакет как был получен, так и был передан в здание МВД. То, что по 3 фактам, это, Аида, ты это прекрасно знаешь, это все вымышленные, все это. Это надо спросить у экс-президента Атамбаева. Что было? Конечно, я не смотрел это. Зачем мне это? Такие вопросы задавать. Это кто передал? Я говорю же, он попросил, он не передал. Я ввел переговор, чтобы не было кровопролития, недопущения безвинных жертв. И в том числе среди сотрудников милиции, в том числе среди правоохранительных органов. Только путем переговора это правильное решение. Вот время показало. Вот сейчас суд идет, суд все докажет, все. Кто прав, кто нет. Вы спустя год считаете, что все сделали правильно? Что все вы сделали по спасибо протоколам или как? Спасибо, это вопрос. Я ни о чем не сожалею. Что в нашей стране сейчас царит мир и стабильность, да? У меня тоже есть какая-то доля, может быть, какой-то чуточку есть моя доля тоже есть. Вот поэтому я горжусь наоборот. Если это повторится сегодня, да, я точно так же вот так поступал бы. Я ни о чем не сожалею. А то, что вымышленные по 3 фактам, у нас со стороны защиты есть достаточно доказательства, еще достаточно живые свидетели. В ходе процесса мы будем озвучивать. И потом общественность будет знать это. Я очень уверен, истина на моей стороне.